Машалла, туугандар, бүгүн Өзгөн жергесинде, Өзгөндө мына ушул өспүрүмдүн мыктысы, өспүрүмдүн жакшысы чыгып атат. Буюрса, мына ушундай жакшы өспүрүм издеп жүргөндөр видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Жаныбар, чуң кара жаныбар чыгып атат. Буюрса, четинен көрсөтүп, маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып, бирден лайктан басып туруңуздар. Ээсинен бир катар маалыматын алалы, туугандар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул өспүрүм боюнча бир катар маалымат Бул берели. өспүрүм немеси экен, атасы Польша. Атасы Польша. Ооба, местный Польшадан экен. Бир жакшы бейге коюп койгонбуз дейт, ошондон туулган кулун дейт. Мына, тишин дагы көрсөтүп коеюн, мына. Тишин дагы. Тишин толуган бузуп бүтө элек, мынаны кара. Толук бузуп элек. Жок, мына дагы мына. Мына, толук бузуп бүтө элек. Ооба, жазга бышты болот. Жазга бышты болот. Ооба. Кунан азыр. Азыр кунан, жазга бышты болот. Машалла, мына, жазга бышты болот экен. Мына, жаныбарды көрүңүздөр. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,65. 1,65 чыгат. Ооба. Бою. 1,65 чыгат, кудай кааласа. 1,65 чыгат экен. Чум кара экен, а? Чум кара. Машалла. Жаңы эле үйрөтүп эми эле. Жаңы эле үйрөндү. Ооба, жаңы эле үйрөндү. Мына, үчүнчү же төртүнчү жолу эле минилиши. Уже бастары кыйла эмне болуп калыптыр бирок, а баары. Үчүнчү, төртүнчү жолу минсе деле. Куйрукту жайып алып жаныбар. Турган экен да немедечи, сарайында эле камалып. Сарайында эле турган камалып. Ооба. Мына, машалла, жаныбар буту колу таза экен, ака. Буту колу, ден соолугу, ичип жеши жакшы, кудай кааласа. Баары жакшы. Жакшы. Машалла, мына, жаныбарды уже мына минип үйрөтүп коюптур кыйла. Жаныбарды көрөсүздөр, бийик келген. Өспүрүмдүн жакшысы, өспүрүмдүн мыктысы чыгып атат. Ушундай секин токтотуп, буту колун көрсөтүп коеюн жаныбар. Көрсөтүп кой, а. Машалла, мына туяктары, мына, казыктары да күчтүү. Мына, көкүрөгүн дагы көрүңүздөр, машалла. Мына, артыңкы туягына көрөлү. Мына, жаныбар буту колу таза дедиңиз, ака. Мына, эмне, табуреяны басып коюптур. Мына, 2022, 11-ай. 2022, 11-ай деген. Табур баскан. Мына, 16, бул конзавод деди да. Конзаводдо ошо. 16- цифра дагы эме окшойт жаныбар. Ооба, ээси ошентип берди. Жаныбарды көрөсүздөр, мойну узун. Мына, боюн кара, мына, мен 1,77 чыгам. Мына. Мындай караганда уже 1,77ге. Мына, бул жагынан да көрсөтөйүн. Машалла, көрүп атасыздар, пешенесинен бир пешенеси чыгып атат да, пешенесинен бир кыйла бир. Ошондо деле 1,65ке, мына, машалла. 1,65, кудай кааласа, жөн эле чыгат. Аяктары, сыны жакшы экен, ака. Ооба. Машалла, мына, азыр мындай тоок экен да жаныбар, эми а. Ток эми, бул эми кемингиде турган нерсе экен да. Турган нерсе, ошо сразу тердей чыкты деген. Ооба. Мына, бир эки чапканга. Кичине эле мингенге тердеп кетти. Жаныбарды мына, машалла, калла башы бүт жагынан мыкты жаныбар. Кудай кааласа, зор. Бул өспүрүмдүн баасын канча коебуз, ака? 320 000 жакыны. Жакыны 320 000 сом. Ооба. Сураган алат. Сураган алат, кудай кааласа. Машалла, мына, жаныбарды, ушундай жакшы өспүрүмдү көрөсүздөр, туугандар. Машалла, мына, жаныбарды көрүп атасыздар, чатагын кеңири алып, өзүн алып жүрүшү жакшы. Эми келип жеринен Тарбиялап, үйрөтүп алыш керек да, кудай кааласа. Тарбиялап, үйрөтүп алыш керек дагы. Машалла, мына, жаныбар тарбиясын ошо келтириш керек экен да. Ооба, тарбиялаш керек. Машалла, мына. Чуркашын деле билбейт бул азырчы. Мындай толук кандуу үйрөнө элек экен. Жок, толук үйрөнө элек, а. Машалла, мына, машалла, бирок мындай өзүнүн моюнларын алдыга болушунча сузуп, мындай эме кылса жакшы экен. Ооба. Жаныбардын жакшы, жаныбарды көрөсүздөр, туугандар. Баасын да айтылды. Жаныбарды келип, өзүңүздөр да көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Бүгүн биз Өзгөн жергесинде мына ушул сатылуучу өспүрүм боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катылып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.